بسم الله الرحمن الرحيم. Ислам онлайн аудио сабактар жыйнагы. Мисвак менен оозду тазалоо. Худайфа ибн Яман радиаллаху анху айтат: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يشوس فاه بالسواك. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам түндө уйкудан турганда оозун мисвак менен тазалайт эле. Сахих Бухари. Хадистен алына турган сабактар. Биринчи, түндө уйкудан ойгонгон адамга мисвак менен оозду тазалоо мустахаб экендигине далил. Экинчи, ооздун ар түрдүү жыттар пайда болбостугу үчүн мисвак колдонуу керек. Уйкудан ойгонгон адамга салыштырылып, ооздун жыты өзгөргөн сайын аны мисвак менен тазалоо мустахаб болот. Үчүнчү, сахабалар пайгамбарыбыздын баардык кылган иш аракетин жана сөздөрүн эске сактап жана ал сүннөттөрдү башкаларга жеткирүүгө жан талашып аракет кылышкан. Бул нерсе алардын пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга болгон сүйүүсүнүн чексиз экендигине өтө чоң далил болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизге жашоосунда баардык нерсени көргөзүп кеткен. Эгерде адам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кылган сүннөтүн калтырбай аткарса, анда ал жашоодо ар дайым ийгиликте жана туура жолдо болот, жашоосунда эч качан өкүнбөйт. Төртүнчү, ислам шарияты баардык нерсени үйрөтүп кеткен, жоопсуз эч нерсе калган эмес. Өтө майда иштерден баштап өтө олуттуу иштерге чейин көргөзгөн. Жада калса адам уйкудан кантип туруш керек экенинен баштап өлгөндө эмне кылыш керек дегенге чейин көргөзгөн. Бут кийим кийиштен баштап мамлекет башкарганга чейин үйрөткөн. Адам жашоосунда кездешкен баардык нерсенин өкүмүн шарияттан толук үйрөнүүгө шарт бар. Бешинчи, ислам дини тазалыкка терең көңүл бурган. Бул дин тазалыктын үстүндө, ошондуктан таза болууга тырышуу зарыл. Алтынчы, ислам дини актыкка, тактыкка, аруулукка жана тазалыкка чакырат. Ким исламды карманса, анда ал ийгиликке жана жеңишке жетет. О Аллахым, бизди өз диниңе бекем кыл, акыйкаттан адаштырба. Даарат алып, гусул кылып тазаланып жатканда денебиздеги нажасаттар тазалангандай, бизди күнөөлөрдөн да таза кыл. Баарыбыздын жүрөгүбүздү, денебизди тазарткын. Сен баардык нерсеге кадырсың. أقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.